Гибридтик ойын таласына айланып, эл аралык талаптарга толуку жооп берүүчү стадион болуп жаткан Жалал-Абад шаарындагы бул стадионго алгачкы жолу дал ушундай LED-экран, чоң экрандар, ошондой эле түн ичинде дагы оюн ойнолууга шарт түзүү максатында стадиондун төрт бурчуна заман талабына жараша болгон атайын Турция мамлекетинен алынып келинген жарыктандыруулары дагы орнотулуп жатат. Кыргызстандын тарыхында биринчи болуп жаңы технология менен гибридтик оюн талаасы салынды. Жашыл талаанын жарымы жасалма газон болсо, 50% табигый чөптөр. Ушул тапта стадиондо болуп көрбөгөндөй өзгөрүү орун алууда. Ушул тапта азыр акыркы жумуштар аткарылат. Ал бул деген асфальттар төшөлүтөт. Ошондой эле поляны разметкаларын жасатабыз оюнга. Жалпысын айтканда, Курумбек стадиондун реконструкциясы 100% аяктайын деп калды. Эми өзгөрүү өтө чоң. Бул Кыргызстанда биринчи жолу реконструкция, мындай реконструкция болот. Жалал-Абадка бул өтө чоң жаңылык деп эсептейм. Жашылдандыруу зонасын чоңойтурдук. Негизги трибуналык жай буга чейин айланасы тосулган эмес болчу. Эми минтип 60 орунду жумшак отургучтар коюлду. Көрүүчүлөр үчүн 4500 даана отургуч болсо, анын ичинен 2700 даанасы жаңы коюлду. Отургучтардын айланасы дагы жыгачтан тосмолонуп чыкты. Ушул стадиондун тосмолорун бардыгын жаңылап чыктык, баштан алып салып, баштан курдук. Андан сырткары беговой дорожкалардын жаңыдан асфальттап бердик. Бүгүн ушул стадиондун көрктөндүрүү иштерин жасадык бардыгын. Андан сырткары ушул главный трибунанын ичин ушул ФИФАнын талабына ылайыкташтырып реконструкция иштерин жасап бердик. Андан сырткары бардык актап сырдоо иштердин баарын жүргүздүк. Эгемендүүлүктү алгандан бери мындай шарт Курманбек стадионунда болгон эмес. Кудай буйруса, азыркы күндө заман талабына жараша реконструкция болду. Мына биз азыркы турган бул футболисттердин кийим чечинүүчү бөлмөсү. Азыркы күндө кудай буйруса бул жерде 30 тумбасы бар, жана душу бар. Жана даратканасы бар отдельно. Ошондой эле биз азыркы турган кана бул конференц-зал. Азыркы күндө бардык энергетиктер келди. Бул жерде 20 орунду. Бул кана калыстардын бөлмөсү. Азыркы күндө жаңы жабдыктар келди. Компьютерлер, ноутбук, принтерлер, дивандар, креслолор жана ошондой эле калыстардын өздөрүнүн душ жана ажатканасы отдельно. Буга чейин кирүүчү жана чыгуучу эки гана дарбаза болсо, алардын саны 4-кө жетти. 70 миллион сомго жасалган жумуштар толук аяктоонун алдында турат. Курманбек стадиону 1967 жылы ашар жолу менен курулган. Анын аянты 3,6 гектарды түзүп, 4500 орунга ылайыкташкан. Учурда Кыргызстанда эл аралык стандартка жооп берген бир да футбол стадиону жок. Бул биринчилерден болмокчу. Азыркы учурда соңку жумуштар жасалууда. Нара Жапарова, Чыңгыз Абдыкадыров, Алатау 24, Жалал-Абад облусу.